Документалдык тасма Америка Кошмо Штаттарынын эл аралык өнүктүрүү боюнча агенттигинин каржылоосу менен тартылган. Тасманын мазмунуна Актет уюму жоопту жана андагы ой-пикирлер USAID жана АКШ өкмөтүнүн көз карашын билдирбейт. Кыргызстанда ар бир үчүнчү окуучу мектеп рэкетине кабылат. Эй, девчонки, смотрите, кто там. О, Рамиль. Иди сюда. Эй, Бергель, сядь. Иди-ка сюда. Давай, ты свободна, иди. Где деньги? Я забыла. Мы же тебе говорили. Ты что, непонятливая, что ли? Я в следующий раз принесу. Ты уже сколько раз говоришь, в следующий раз принесешь? Не, она не понимает, да, шаиста, что с ней делать-то? Вообще. Сколько раз можно объяснять ей? Сколько можно в следующий раз, слышишь? Дайте мою сумку! Деньги тащи сумку, отдай. Адистердин мектептердеги изилдөөлөрүнүн жыйынтыгында сурамжыланган балдардын дээрлик жарымы мектеп рекети бар экенин айтышкан. Бул маалыматты ата-энелердин 32% тастыктаган. Ата-энелердин 48% маселе жөнүндө эч нерсе билбегенин айтышса, 19% мектепте салык салуунун жоктугун билдиришкен. Окуучулардын айтымында мындай салыктын көлөмү 5 сомдон бир нече миңге чейин чыгат. Ты что, не понимаешь русского языка, ай? Братан, я же могу найти. Давай, короче, не волнуй, получай. Тайтканда, алар угрожать от чене. Апан ультруп кетаю сюн, омой ляш, че, спитпардон билею степ, апан гаяхта иштейт. Угрожать от кенде любой да бала горчеде, тем более менанда кичне волчун, да. Кичне балдар да омой да горкту поезун, да, вешенчик класс болсо. Айтып салсаң бир нерселерди үйүңө кирип туруп, апаңа бир нерсе менен бир чабып эле өлтүрүп коюусту эле коркутуп койчу эле ошого айткандан коркчу элем. Рекет деген сөз англис тилинен которгондо опузалоо, коркутуу акча өндүрүү дегенди билдирет. Мектеп рекети окуучулардын башка окуучуларды тоношу, алардан коркутуп, акча, баалуу буюмдарды алышы. Системалык мектеп рекети. Мектеп рекети менен криминалдык күчтөрдүн биригип кетиши. Көпчүлүк мектептердин жетекчилери, мугалимдери жана ата-энелер рекеттин бардыгын билишсе дагы, туңгуюктан чыгуунун жолун таппай келишет. Мектеп рекети боюнча азыр маселе абдан оор, татаал болуп жатат. Анткени бул балдар менен мектептин ичинде биз иш-чаралардын бардыгын алып барып атабыз мектеп рекетине каршы. А бирок ата-энелер тарабынан эч кандай жумуш жүргүзүлбөй жатат. Бул маселени эми ата-энелердин жумушсуздугу менен байланыштырсак болот да, анткени ата-энелер көбүнчөсү жумуш жок болгондуктан Казакстанда, Россияда иштеп, балдар, өспүрүм балдар өздөрү менен өздөрү калып, же тааныштарына, же чоң ата, чоң апаларына таштап кетип жатышат. Алар болсо, балдарды толук карабагандыктан ушул маселе келип чыгып атат. Адистердин айтымында мектеп рекетинин пайда болушу жеке эле экономикалык муктаждыктан чыкпай, көп учурларда балдар менен ата-энелердин ортосунда тыгыз байланыш жоктугунан пайда болот. Көптөгөн ата-энелер мектеп рекети жөнүндө билишпейт. Алар үй бүлөсүн багуунун аракетин көрүп жатып, балдары менен ачык сүйлөшүүгө, алардын жашоосуна аралашууга убактысы жетпей калат. Ошентип балдар өз көйгөйлөрү менен өздөрү жалгыз калып калышат. Многие даже уезжают, оставляют. Были факты, когда не только родным. Балдарды ата-энелери туугандарына эмес, кошуналарына таштап кеткен учурлар дагы болгон. Ал баланы ким карамак эле? Бир өспүрүм кызды мектепте окуучулар токмоктошуптур. Апасы аны андан кийин 2 ай өткөндөн кийин кызы жакшы сүйлөй албай калганда гана билди. 2 айдын ичинде кызы зомбулукка мажбур болуп жатканын байкабаптыр. Анан кийин ал видеону интернеттен көрүп чоң чатак салбадыбы? Интернете строил огромный скандал. Учурда мектеп рекети кыздардын арасында дагы күчөгөнү өзгөчө кооптондурат. Алардын жүрүш турушу ашкере мыкаачылык менен айырмаланарын адистер белгилешет. Сколько раз можно говорить? Больно! Больно это, блин, надо было думать. Девчонки, простите. Алар жөн эле келишет, келип айтат, сен мага ушунча берип турчу, анан берем деп коет. А берем деген ал калп эле айтышат, берем, анан 10 сом, 15 сом берем, анан берем деп коет. А негизи өздөр алып келбейт. Еще раз, короче, такое произойдет, тебе хана, поняла? Сюда смотри, заткнись. Еще раз не принесешь деньги, эти по башке там, поняла? Поняла.
Давай иди, блин, вали. Ну они подозвали. Алар мен дүкөнүн жанынан өтүп баратсам, мени чакырышты. Жанына барсам, эң улуусу акчаң же тамекиң барбы деп сурады. Жок дедим. Алар мен сумкамды чөнтөктөрүмдү аңтарып башташты. Эчтекени таппагандан кийин алар мени дүкөнгө кирип, бизге карызга тамеки алып чыгып бердишти. Көп учурларда окуучулар түшүнбөйт, бөлүп салышат деп ата-энелерине жана мугалимдерге проблемасын айтуудан айбыгышат. Бул жагдайды жакшы билген рекетчилер өзүнүн жазасыз калаарына ишенип, салык салуусун, кордоп кемсинтүүсүн улантышат. Рекетчилерди токтотуунун жолдору бар. Не давать никаких денег. Эч качан коркпош керек. Акча бербеш керек. Эгерде бир жолу эле берип алсаң, кийин кутула албай кыйналасың. Улууларга кайрылыш керек. Андан уялсаң, ишеним телефондоруна чалсаң болот. Мындай маселелерди жалгыз чече албайсың. Улуу адамдар менен кеңешип чечиш керек. Эч качан стукач деген атка коном деп коркпош керек. Эгер сенден улуураак жана күчтүү бирөө сага зомбулук көрсөтүп жатса, эмнеге стукач болмок элең? Стукач деген түшүнүк түрмөдөн келген. Бул жагдайда стукач деген сөздү колдонуу орунсуз. Рекетке мажбур болгон окуучу төмөнкү жолдор менен алабалдан чыкса болот. Башка салык салынган курбу жана классташтары менен биригип, рекетчилерге каршы туруу. Мектеп администрациясына рекеттин болуп жатканын билдирүү. Ата-энелерге мектепте салык салынып жатканын айтуу. Кандай жагдай болбосун, акча бербөө. Өспүрүмдөрдүн кылмышка баруусунун себептеринин бири алардын мыйзамды жакшы билбегендигинде. Ар бир үчүнчү окуучу кылмыш жоопкерчилигине 16 жаштан өйдө гана тартылат деп жаңылат. Бирок Кыргыз Республикасынын жаза кодексинде 16 жашка толо электерди жоопкерчиликке тартуу каралган. Кылмыш жаза кодексине ылайык, саламаттыкка атайылап оор залал келтиргенде, саламаттыкка атайылап анча оор эмес залал келтиргенде, уурлук, тоноо, каракчылык, опузалап акча талап кылууда 14 жашка толгондор кылмыш жообуна тартылат. Мыйзамда кылмыштын ордугуна байланыштуу түрдүү жазалар каралган. Коомдук иштерге тартуу, айып салуу, зыяндын чыгымын төлөө менен эл алдында кечирим суроо, түзөтүү жумуштары, эркиндигин чектөө, эркинин ажыратуу. 11 сентябрда болсо, 10 сентябрда, 9 сентябрда ошо 8 жылга кесилген бала менин уулум чакырат деген. Беркетип мектепте болгон иш чакырып туруп мага бир кило пряник бир кол эме дүшө эсеп келип бересиң дейт экен. Анан кийин мен акчам жок деп туруп кайыл алып баса берет экен. Эми мен ошентип эме кылат экен да. Анан кийин аны бери келгенде достору сурайт экен, ал эмне сурап атат дегенде ушундай бир кило пряник дүшө сурап атат деген экен. Анан бир досу чөнтөгүндө акчасы бар экен, алып барып берет экен. Анан ошону менин оюм боюнча ошондон болсо керек деп өзүмчө ойлоп атам да. Эмне дегенде как будто эми тоготпай калды дегенсип ошол нерсени жасаган. 2012 жылдын 12 сентябрында Кызыл Үңкүр айылында 11-класстын 8 окуучусу 10-класстын 12 окуучусун чакырып алып, аларды акча алып келбегендиги үчүн токмоктошот. Ур токмоктон улам 10-класстын окуучусу Кубанычбек уулу Кененбай каза табат. Мен чарчап калган экен. Бул жерде жатып уктап калдым. Анан бир маалда ошо зайыбым келип баягы келип Кененбай жок деди. Эми ушул жерде жүрсө керек да, мына жерде азыр чыктык го. Ошол жерде бир дос бар да, экөө классташ. Ошону гана чегип кетсе керек дедим. Ошо болду, биз жатып алдык. Анан түнкү саат 12:08 өткөндө звонок келди да инимен. Ушундай Кененбай эс ооп алыптыр деп. Анан кийин туруп эле жөнөдүк бул жерден. Саат 12:15 өткөндө ал жерге барып калдык. Барсак больницада экен. Өзү жок. Мен кирип кетип атсам ошо фельдшер бар эле, айылдык фельдшер. Ошо эме кылды. Андан башка эч ким жок. 10-класс, 11-класска баш ийиш керек деген себеби экен. Ошо салам айтып турушуңар керекпиз силерге өткөндө, басканда. Ошо толук силер бизге баш ийишиңер керек экен деген себеби экен да. Анан ушуну сентябрдын башында эле баштап аракет кылып ушул балдар ушинтиптир. Анан
чоң драка болгон эмес да. Балдардын баарын тизип алып, бир сыйра муштап чыгып, бири. Экинчиси баштап, анан үчүнчүсү же бирөөсүн мурду канаган эмес, же бирөөсүнүн бир жери көгөргөн эмес. Анан окуучулар айтат, эжеке жөн эле тартипке чакырып коелу деген биз. Анан ушинтип эле биз жакшы жүрөлү, ушу ынтымакта жүрөлү, силер биздин айтканыбызды кылып тургула, сыйлап тургула деген эле ойдо баштадык эле деп. Кийин 10-чу класстын балдарынан сурасак да айтат, эжеке ушинттик эле. Себеби 11-чү класстар айтат, мурун бизди, мурунку ондор бизди ошентип, бизди сыйлап жүргүлө дейт эле, анан биз да буларды сыйлап жүргүлө деп сентябрдын башында айталы деп эле. Анан ушул окуя болуп кетти деп. Соттун чечими боюнча кылмышка жооптуу болгон окуучулар 3-тен 8 жылга чейин кесилишкен. Кесилген өспүрүмдөрдүн бири жасагандарына өкүнөрүн айтат. Ал күнү көп эле тоскоолук болгон магач. Биякта жатып ойлонам да ошонучу. Көп эле тоскоолук болгон, эч илинген эмесмин аларга. Ушу кутулуп эле кете берген. Жайлоом эле узактуу 3 саатык жол, ошого караңгыда барып туруп, караңгыда барып. Матка берип келгенден читап ойлогон кийин бир акам жатып калды аркама нерсеям бул качып келе бергем жүгүрүпчү кийин эжем чыкпай эле кой көчөгө деди аңга деле карабай мендир эч нерсе анда эме болгон эмес да азырган ичинде калган ушундай күндөрдү көрүп кайра аркага барып калса го чыкпайт элем алдын ала эмне болушун билбейт экенсиз а ошол убакта деле ушундай болуп кеткенин билгенде чыкпай коет элем же койгула деп токтотуп коет элем билген жокпуз эчтеке. Кесилген балдардын ата-энелери балдарынын кылмыш кылгандыгына өкүнүп, ал күнү балдарынын үйдөн чыгып кеткенин байкабай калганына капа. Үйдө болчу бала. Чыгып кеткенин байкабай калдык да. Тамак ичип үйгө кирип жатып уктап аткан. Анан балдар келип чыгып кеткен го чендине. Чыгып кеткенин биз көрбөй калдык да. Ошол түнү үйгө келип ушундай бир кокустук болуп кетти деп бизге кабар кылды да айтты. Анан биз өлгөн баланын ата энесине келдик. Ушундай иштер болду. Биз келип алар менен сүйлөшүп турганда анан милициялар келди түн ичинде. Просто аябай чочудум, бирок өзүмдү өзүм кармадым да. Жакшы иш болбоптур. Аны кылбасаңар болмок. Аяка чогулбай эле койбопсуңар. Эми болор иш болуптур баралык ата энесине. Ошентип ата энесине келдик да. Бирок бул кылмышты жасаган окуучулар убагында аларды кордогон жогорку класстын балдарынын жоругун кайталашкан. Рэкет жана системалуу түрдө сабоо мектеп жашоосунун бир бөлүгү болуп, окуучулар өзү айткандай муундан муунга өтүп келген. Мына окуя болгондон кийин эле бир мисал ошол азыр 8 жылга кетти Даниярдын апасына. Кийин барсак бир эки милиция менен обследование кылып наребер барганда ошондо анын апасы айтып атат да былтыр мен балама 500 сом налог салып балам мектепке барбай жүргөн дейт анан айттык биз билбесек айтпаса анан мурда же өзүңүз барып бизге кичине чекесин чыгарып койсоңор бизде бардык анонимдүү сакталат эле ич чара иш жүргүзөт элек билбегендин эсебинен ушундай окуя болду да. Данияр сыяктуу эле көптөгөн рекетчилер өзлөрүнүн башынан өткөргөн зомбулукка өч алгысы келип, эч күнөөсү жок өзүнүн кичүү балдарга салык салышат. Бирок андай жол менен рекетти токтотуу мүмкүн эмес. Ар бир рекетке мажбур болгон баланын зомбулукту токтотууга мүмкүнчүлүгү бар. Бул окуя болгондон кийин мен чынына келгенде мугалимдерден сурадым да. Мугалимдер ушуну астына алып эмнеге билбейт элек? Десек ошол мугалимдер айтып атат, менин балам 11 окуйт эле, менин уулум 10 окуйт эле, 10 окуган балам ошо ушундай мен 11-чү класска барбайм дейт. Эмнеге десем айтпайт, себебин айтпайт деп ошол эркек баласы бар мугалимдер дагы өздөрү билбейт да, алар ата энесине айтпайт экен көрсө. Анан мен ошолордон уктум да, ушуну жакшыраак кандай мурун сурабадыңар, мурун эмнеге билбедиңер? Мындай окуя болуп кетишин билген эмеспиз дейт. Окуучулар дайыма өз маселелерин өздөрү чечкенге аракет кылышат. Бирок андай өзүн билемдик кээде такыр терс жыйынтыкка алып келиши мүмкүн. Аны алдын алуу үчүн рекетке мажбур болгон окуучулар сөзсүз чоң адамдар менен кеңешиши керек. Эгерде окуучу ал маселесин ата энесине ачык айткысы келбесе, өспүрүм иштери боюнча инспекторго кат жазып же ишеним телефондоруна чалып кеңеш алса болот. Изилдөө жүргүзгөн адистердин белгилешинче, азыркы мектеп рекети өзгөрүп кеткен. Мурун рекетчилер акча талап кылып, счётчикке отургузушчу. Буга кылмыш жоопкерчилигине тартса болот.
бирок учурда мектептеги рекет жашыруун формаларга ээ болду. Рекетчилер телефондун балансын толуктатып, ашканадагы түшкү тамактанууга акчаны төлөтүп алышат. Основные причины школы. Рекеттин эң негизги себеби коомчулуктун криминалдашып кеткенине байланыштуу. Азыр зөөкүрчүлүктү балдар өтө бийик тутат. Окуучулар өзүнүн авторитетин күч аркылуу далилдешет. Ал менен бирге алар башка балдардан чөнтөк телефонун жана башка баалуу буюмдарын тартып алышат. Мектеп рекетинин пайда болушуна жана күчөшүнө бири-бири менен байланышкан көп кырдуу себептер бар. Ошондуктан бул көйгөй менен биргелешип күрөшүү керек деп эсептешет адистер. Мектеп рекети тилекке каршы ачык айрым көрүнүш, оор чындык болуп калды. Ошондуктан биз аны токтотуу үчүн мүмкүн болгон аракеттерди кылышыбыз керек. Ата-энелер дагы, билим берүү мекемелер дагы, мамлекет дагы бирге аракет жасашы зарыл. Мектеп рекети канчалык оор маселе болбосун, аны чечүү болот. Дейт балдар укуктарын коргоочу Назгүл Турдубекова. Биринчиден ушу биздин байкообуз боюнча кайсы бир ушу мектепте балдардын жанагы өз алдынча мындай топторду, детский мындай балдардын коллективтери түзүлүп, анан кандайдыр бир өзүнүн ишен топтору түзүлүп, балдардын өз инициативалары мындай эгерде мектептин директорлору, администрациясылар колдоп кетип, балдарга жардам берсе, анда ушул мектепте кадимкидей рекеттин көйгөйү азайып атат да. Кайсы мектепте эгерде администрациянын менен ортосунда жана ата-эненин ортосунда жана балдардын ортосунда ишеним канчалык тыкыз болсо, ошончолук мектеп рекети азаят да. Бирок мектеп рекетин окуучулар өзүлөрү рекет менен күрөшүп баштаганда гана жеңсе болот. Анчалык аябай акча көп, 200-500 чыгып кетсе, анда барып эмеге групповой балдар чогултуп, барып заявление жазышың керек. Групповой чогулта аласыңбы? Чогулта алам, барат. Негизи мен курбуларыма деле наалык салып калышым мүмкүн да, акча алып кел деп калышым мүмкүн да. Группа болуп барып эметсең, аларга дагы үстүнө көбүрөөк эме түшөт да. Коркпой эле айтыш керек апаңа караган. Сразу эле айтып салыш керек, ошону мен да сразу айтып салсам мүмкүн, чойбостон. Просто анда түшүнбөй калгам да, эмне болуп калган анда еще. Кичине болчумун. Силерди грузить этип калса, балдарга айтып атам кеңеш. Грузить этип калса, сразу коркпой эле мугалимдерге айтып эле салсаңар жакшы эле болот, өзүңөргө эле. Казыл болсо казыл, башка мектепке көчүп кетесиңер. Уялбай эле жүрө берсе болот андан. Урматтуу окуучулар, урматтуу өспүрүмдөр, эгерде силер кандайдыр бир мектеп рекетине же болбосо зор зомбулоого учурасаңар, же болбосо кандайдыр башка кыйноого дуушар болсоңуздар, силер коркпогула. Биринчиден биз айтып кетет элек, ушу бүгүнкү күнү Кыргызстанда балдардын укугун коргоочулардын уюмдары Кыргызстанда бүгүнкү күнү көп. Ошолорго кайрылсаңыздар болот. Мындай мен айтып кетет элем, балдардын укугун коргоо лигасы деген силерге жардам бергенге даяр. Биздин телефонго кайрылсаңыз болот. 66-25-87. Андан тышкары деген атайын чоң Кыргызстанда борбор ачылган, балдардын укугун зор зомбоодон атайын коргоо борбору ачылган. Алардын ишеним телефону 44-25-10. Андан тышкары мен айтып кетелем, урматтуу өспүрүмдөр, окуучулар, силер билишиңер керек, Кыргызстанда рекетти жоюш керек, рекет менен күрөшүш керек, мектеп рекети менен. Ал мектеп рекетти жоюуга мүмкүнчүлүгү, мындай коомчулуктун мүмкүнчүлүгү бар. Бирок силер ал үчүн бизге коркпой ачык жардам алганга кайрылышыңыздар керек.